Мен Кабек Кулкалмет улу, Казакстан Республикасынын азаматымын. Мен бул видео өндүү жолдоодагы себебим акем Калмет Чегир улу жөнүндө. Акем Калмет Чегир улу Кытай Халык Республикасы Шинжаң Эле Казак автономиялык облусу Тарбагатай аймагы Тонолдон Тоно калашында дүйнөгө келген. Акем Кытайдын Өрүмжү калашындагы Ислам институтун заңды окуп, заңды диплом алган, Тоно аудандык өкмөт менен диний башкарманын тагайындоо менен 1990 жылы Тоно аудандык мешиттин бас имамдык кызметине тагайындалат. Акем 2018 жылга дейин осы мешитти башкарып келди, яны имамдык кызметин. 2018 жылы март айынын 16-сында акемди эч себепсиз коомго суу органдары апарып түрмөгө апарып жабат. Күнү бүгүнгө дейин акем түрмөдө отур. Азыр 3 жылдан асты. Акеме таап отурган айыптары үйдө заңсыз Куран Карим китабын сактагансың дейт. Ол Куран Карим китабы ол бүткүл әлемде, дүйнө жүзүндө баардык мамлекеттерде мойнолгон заңдуу китап. Жана ол сакталган китап ол Кытайдын өзүнүн баспасында басылып чыккан китап. Соң карамастан кыйсынсыз жала жауып акемди 10 жылга камоо жазасына кескен жана сот отурусу өтпөгөн, отбасы мүчөлөрүн эч кимди катыштырмаган жана сотталды деген эч кандай кагаз берилмеген. Сонымен бирге агам Рахманкул Калметул жөнүндө агам Рахманкул Калметулу да 1980 жылы туулган осу аталган адресте. Агам Рахманкул Калметулу да осу Урумжу калаасындагы Ислам институтун заңды окуп, заңды диплом алган. Бул сол Кытайдын Урумжу калаасындагы Ислам институтун заңды окуган дипломунун көчүрмөсү, артында аудармасы бар казакша. Агам Рахманкул Калметулунда Тоно аудандык өкмөт менен диний башкарма ошо Тоно аудандык мешиттин имамдын көмөкчиси жана вагыз жүргүзүүчү дейтин кызметке өздөрү тагайындаган. Сонун карамастан 2017 жылы август айында шамасында үйдөн алып кетип түрмөгө апарып камап, кысымга алып тергөө жасаган, бир апта устаган. Сол убакта агама ден соолугуна орасан алар зыян келтирген, өтө оор психикалык кысымдар жасаган. Акырында бир аптадан кийин үйгө жиберет. Октябрь айынын 2017 жылы октябрь айынын соңуна таман агам солардын сол кысым жасаган психикалык кысымдын асеринен өз өзүнө кол салып каза табат. Артында камилет жашына толмаган эки баласы калды, айел жесир калды. Үстүп бул Кытай өкмөтү эки шаңыракты ортосуна түшүрдү. Жана чечем Кайрыс Мухаммедчан кызы, чечем Кайрыс Мухаммедчан кызы да 1959 жылы осу Шинжаң жаңагы Тарбагатай аймагы Тоно аудандында дүйнөгө келген. Чечем өмүр бою семьяда үй чарбасында отурган адам. Эч кандай Кытайдан бир эч кандай бир жалак алып жумуш жасамаган. Сонун карамастан чечем Кайрыс Мухаммедчан кызында 2018 жылы сол август айында эч себепсиз үйдөн алып кетип камоого алып Тоно аудандык түрмөдө 10 ай камоодо устап босаткан. Чечем да азыр ден соолугу начарлаган. Чечем азыр сол пенсия жашына баскан адам. Чечемдин сол чет элге чыгуу паспортун жанагы тургужатын Тоно аудандык жанагы коомдук органдары тартып алган, күнү бүгүнгө дейин бермей отур. Чечемдин Казакстанга чыгууна тыйым салган. Мен жана менен кийин эки иним ошо Казакстан Республикасынын азаматтыгын алганбыз, ошол жака коңсо алдырганбыз. Азыр чечем Кытайда караусуз калды. Ошо жака биз камкорлук алайык деп суратса, Кытай өкмөтү чечемди Кайрыс Мухаммедчан кызын жибермей отур. Азыркы таңда энде акем Калмет Чегир улу түрмөдө отургандан 3 жылдан асты. Азыр ден соолугу күнүн күнгө начарлаган дейт. Кытай өкмөтү эч себепсиз акемди устап камоодо устап, акемдин бар кинеси сол диний кызметкер имам болгондугу үчүн камоодо устап жибермей отур. Мен мына Кытай өкмөтүнөн акем Калмет Чегир улу жана Кайрыс чечем Кайрыс Мухаммедчан кызын босатып шартсыз түрдө Казакстан Республикасына жиберүүнү талап этем. Жана президентибиз Казакстан Республикасынын Касым Жомарт Токаев мырзадан жана Сырткы иштер министрлигинен жана халкаралык адам укук коргоо уюмдарынан көмөк сурайман. Айтпакчы, мен көмөк сурап Казакстан Республикасынын Сырткы иштер министрлигине да кат жазган болатынмын, бирок министрликтен
Қазақстан Республикасы Сыртқы істер министрлігінен маған осындай жауап хат келді. Бұнда мынау жоғары жағында шапкасында былай жазылған: Қазақстан Республикасы Сыртқы істер министрлігінің консулдық қызмет департаменті дейді. Қабекқұл Қалимет Атырау менің адресім жазылған мында осындай осындай деп. Бұнда бүйтіп жазылған: сіздің 2021 жылғы 3 наурызда өтінішіңізге орай Қазақстан Республикасының Сыртқы істер министрлігінің консулдық қызмет департаменті сіздің ата-анаңыз Қытай азаматтары Қалимет Шегірұлына және Қайрыс Мұхамеджанқызына қатысты өтінішіңізді қарастырып, келесіні хабарлайды дейді. Сіздің ата-анаңыз Қытай азаматтары болғандықтан сол елдің құзыретті органдары ол кісілердің мәселесін Қытайдың ішкі заңнамасына сәйкес қарастыратын мәлімдеді. Сонымен қатар департамент 1963 жылғы 18 сәуірде консулдық қатынастар туралы Вена конвенциясының 55-ші бабының 1-ші тармағы бойынша бір мемлекеттің екінші мемлекетте ішкі істеріне қол сұғуға құқығы жоқ екендігіне назар аудартты деп осындай маған жауап хат келді. Біз ұстып сыртқы істер министрлігінен де көмек сұрағанбыз, бірақ ешқандай бізге бір көмек болатындай жауап берген жоқ. Hello. This gentleman's full name is Қабекқұл Қалмет. He was born in October 15, 1955. He is a citizen of Kazakhstan. He asks help for his parents and for her brother, for her parents, and his brother was also suffered from China's genocide. His father's full name is Kalmet Çegrulu. He was born February 10, 1958. He was resided at Tolu County in Tarbagatai region in Ile Kazakh Autonomous Prefecture, Xinjiang, China. His father was arrested March 16, 2018, for he kept Holy Quran in his home. It is ridiculous because he is a chief imam in his town, and he was appointed this work by Chinese local government, and he was studied in Islam Institute in Urumqi. This institute also founded by Chinese government. He was appointed this religious work also by Chinese local government, and he worked 28 years as a chief imam in his county. Now he is sentenced to 10 years in prison. He is in Tolu County's prison. Another, his brother's full name is Rahmankul Kalmet Ulu. He was born in June 10, 1980. His brother also worked as assistant of an imam. He was arrested in August 2017 and released after a week. He was badly tortured in there. He was a suicide himself as soon as he received a notice from Chinese police. The notice said they will arrest him and they will put him to re-education camp. He said he was suicide because great pressure, psychological pressure from Chinese police. And his mother's full name is Qayrlis Muhammedkhan Qizi. She was born in 1959. She is a housewife. She was arrested August 2018 and released only after 10 months. And her passport was confiscated by Chinese police. His parents, father and mother, can't come to Kazakhstan in spite their three sons, including this gentleman, all are Kazakh citizens. By the way, he asks help from the president of Kazakhstan, Mr. Qasym-Jomart Tokayev, and from the foreign ministers of Kazakhstan, and from the
human rights organizations, can help his parents. His father released from prison and can help her parents come to Kazakhstan. By the way, he was wrote to for help to Chinese for Kazakhstan foreign minister, and they said his parents are the citizens of China, so it is domestic affairs of China. They can't help them. In this paper, they said.